Ассаламу алейкум, Машина Kg каналынын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары! Кутман күнүңүздөр менен! Ушул Kia Bongo 3 сатылууда, эвакуатор. Биринчи сырткы көрүнүшүн көрсөтүп кетели. Айтмакчы, биз Ош шаарында, Жапалак унаа базарында жүрөбүз. Мына, байкаганыңыздардай, эвакуатор ушундай турушунда. Бул жакта лебедка, автоматически тартып алат. Бул жагына болсо ушул унаанын жарымын көтөрүп, аркаңкы эки баллону же алдыңкы эки баллону жерде калып, ушундай тартылып кетет экен. Бул жагында ушундай башкаруу тумблерлери, пневмоподвескада. Мынакей, көрдүңүздөр, баягы КамАЗга окшоп туруп, мындай эки мындай осьтогу кош дөңгөлөктүү. Бир жагы дагы мындай автоматический түрдө көтөрүлсө дагы болот экен. А бул көтөрүлүп айдаса, бир кыйла жеңил болот унаа. Азыр эми механизмдердин негизгилери ушулар түшүндүргөндө. Эми салонун көрсөтөйүн. Пробеги 235 231 километр көрсөтүп атат. Коробка механика, күзгүлөрүндө жана отургучта жылытуу системасы бар, кондиционер, печка. Дөңгөлөктөр ушундай куюлган дисктерде төрт, мындай караганда 8-10 дөңгөлөк тең жайкы, протекторлору жакшы абалда. Так, бул тарабынан да көрсөтүп коелу. Бул жакта ошо датчиктер экен ушунча. Эми маалымат кагазына маалымат көрсөтөйүн. 2011, кыймылдаткычтык көлөмү 2,5. Ээсинин байланыш номери 772 650 700 жана 552 84 74 84. Эми негизгиси баасын айта кетейин. Айтылыш баасы 830 000 сом деп атат. Унаанын документтери дагы, ээси айтат, баардыгы жайында дейт. Толук маалыматты ушул азыр маалымат кагазында көрсөтүлгөн номерлерге чалып, сурап билип алсаңыздар болот унаа жөнүндө. Унаа Ош шаарында болот. Биздин канал аркылуу дагы ушул унаа базарда туруп сатыңыздар. Буну менен сиздер ушундай сатуу мүмкүнчүлүгүңүздөрдү дагы да жогорулатасыздар. Эгер үйдө болсоңуздар, алыста туруп деле унааңыздар жарыялап сатсаңыздар болот. Ал үчүн унааны фотого, видеого тартып жөнөт. Биздин WhatsApp номер 701 118 118ге жөнөтсөңүздөр, жарыялап чыгарып беребиз. Видеобузга лайк басып коюңуздар. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.